Так, демек, анықтаманы қарайлы. Мисал үшін қарайлы балдар жолборсқа мисалы анықтама беруіне. Қандай анықтама берілген белгілер қарайыз. Мисалы, жолборс дейді. Демек, бұл чоң мышық сымалдуылар класындағы сүт емуші жыртқыч дейді. Beş pantera tegindegilerden bir ösü. Emi bu jerde biz emne kılışıbız kerek? Bu anıktama kanday berilgen? Jakşı berilgen bi? Je tamanşa jakşı bolboy kalgan bi? Kanday deysiñer boldar? Kaytarın baylanışka çıkkıla, jazgıla. Misalı, klasikalık ıkması boyunca anıktama bergende emne aytılış kerek en birinci? En birinci tür aytılış kerek, tür. Oşo tür bul jolbors bol otat da, oşo jırtkıçtardın birisi ol otat da. Andan kiyin, jırtkıçtar, misal üçün, jolbors bul çoğ mışık sımaldular klasındağı. Oşunda mışık sımaldular, it sımaldular dep bölünöt anan süt emüçü jırtkıç dedi. Jırtkıçtar degen süt emüçü bolşu mümkün, süt emüçü emes bolşu mümkün. Şimdi oşundo biz anıktama bergende anıktama bayağı ereceleri var da birinci erecesi ne de attık? Anıktama bergende anıktama iki tüşünüktön turat da atabız. Birincisi anıktaluuçu. Экинчиси аныктагыч. Анан балдар аныктама берип атканда, аныктама берип атканда, мо аныкталуучубуз жана аныкталып аткан анан аныктагыч эки түшүнүгүбүздөн бири-бирине барабар болуш керек да аныктама бергенде. Эгерде барабар эмес болуп кала турган болсо, аныктамабыз туура болбой калат. Мисалы балдар, бул жакшы аныктама берилген. Википедиядан алып кыргызча мен которуп койдум бул жерге анан биологиянан деле китепти ачып карасаңар ушул сыяктуу аныктама берилген болуш керек. Эми эрежеси боюнча ушул жолборс деген түшүнүк бул биринчибиз болот. Ал эми чоң мышык сымалдуулар классындагы сүт эмүүчү жырткыч беш пантера тегиндегилердин бирөөсү деген бул экинчи болуп калат. Эки. А жолборс деген түшүнүк бир. Демек эки түшүнүк бар аныктамада. Анан ошондо бардык негизги касиеттер айтылыш керек. Мисалы, жолборс бул мышык сымалдуулар классында деп айтып кое турган болсок, чоң дегенде айтпасак. Мышык сымалдуулар дегенде көп бар да, чынбы? Биздин үйдө жашаган мышыгыбыз деле эмне болот? Ал деле мышык да. Мышык сымалдууларга кирет. Ошондо чоң экендиги айтылбай кала турган болсо, анда эмне болуп калат? Ушул мол жолборс деген түшүнүгүбүз аныкталгыч. Аныкталгыч түшүнүгүбүз аныктагыч. Аныкталуучу түшүнүк дейли, мына аныкталуучубуз аныктагычтан чоңураак болуп калат бул. Чоң болуп калса аныктама туура эмес берилген болуп калат. Мисалы, дагы бир учурда алалы, биз жөн эле мисалы үчүн жолборс мышык сымалдуулар дегенди негизи эле алып сала турган болсок, жолборс бул жырткыч. Жырткыч мышык сымалдуу деп койсок мисалы, сүт эмүүчүн айтпай кое турган болсок, анда дагы эмне болуп калат? Бул жагы чоң болуп калат. Экинчи учур бар, балдар, биз эмнени айтып коюшубуз мүмкүн? Дагы аябай конкреттүү кылып, мол, экинчи түшүнүккө мына аныкталуучу жана аныктагыч десек, мо аныктагычка көбүрөөк мүнөздөмө берип жибере турган болсок, бул жак чоң болуп калат да. То есть, бул жак кичинекей бол, мисалы карайлы балдар. Жолборстор кайсы? Индияда жашайт, Африкада жашайт, анан Россияда дагы жашайт чынбы? Түрлөрү бар го. Амурский тигр бул деп бөлүнүп кетет го. Анан мышык
Сымалдуулар классындагы там Африкада жашаган жаныбар деп коюу турган болсок, анда аябай эле кичирейтип жибердик да. Бул жагы кичинекей болуп калат дагы эле. То есть мааниси бузулуп калат экен балдар. Демек аныктама ушундай берилгенде бири аныкталуучусу менен аныктагыч эки бири-бирине барабар болуш керек экен. Улантабыз. Кимде кандай суроолор бар балдар? Кичине бир аз суроолоруңарга жооп берип коёюн, анан улантабыз. Суроо жокпу? Эми аныктаманы алмаштыруучу ыкмалар дейт балдар. Биз дайым эле аныктаманы аныктама эле берип ошон менен эле чектелип калбайбыз да. Аныктаманын ордуна башка ыкмалар дагы колдонулат экен балдар. Биринчи көрсөтүү дейт. Көрсөтүү бул сабак өтүп атканда мугалимдер дагы көп колдонот. Мисалы үчүн мышык деген мына бул деп мышыктын өзүн эле сүрөтүн биз көрсөтүп койсок болот. Анан экинчиден эмне десек болот дагы? Тилдерди окутуп атканда дагы баягы англисче apple деп мен алманы айтып туруп, алманын сүрөтүн көрсөтүп койсом сразу эле түшүнүп каласыңар, бул ушу көрсөтүү деп коет да. Бул ушундай ыкма бар, көрсөтүү оңой эле мындай болот. Сүрөтүн көрсөтөсүң, өзүң көрсөтөсүң дегендей да. Андан кийин кийинки ыкмасы бар балдар, сүрөттө. Сүрөттө. Сүрөттө деген эмне? Сүрөттө деген мисалы сырткы өзгөчөлүктөрүн айтуу да. Мындай формасын, мисалы мен силерге азыр жолборстун аныктамасын бердим. Эми экинчиден мен жолборсту сүрөттөсөм болот. Жолборс бул бая койдон чоңураак, торпоктой болгон мышык, тырмактарынын узундугу там 10 сантиметр, анан тиштери ушундай, өңү болсо оранжевый, анан мындай узун-узун-узун мындай светти мындай чарала депсем болот да, мындай кара там оранжевый ушундай чоң мышык дей турган болсом, мен эмне кылып атам? Сүрөттөп атам. Сүрөттөгөндө силер эмне кыласыңар? Элестетип аласыңар. Пилди деле айтып берсем, мен пил аябай ушундай чоң, баягы өмүрүбүздө көрбөгөн болсок, адамдар мындай сүрөттөгөндө биз элестетебиз кадимкидей. Бул дагы аныктаманын ордуна колдонулуучу ыкмалар болот экен мына сүрөттө. Эми кийинки мүнөздөмө берүү. Мүнөздөмө берүү. Мүнөздөмө берүү бул балдар сүрөттөдө биз сырткы формасын айтып бере турган болсок, мүнөздөдө анын ички дүйнөсүн, ички өзгөчөлүктөрүн айтат экенбиз. Мисалы адамга сүрөттө бергенде баягы бул көбүнчө сүрөттөдө мисалы кандай экен, ал чоң бала экен, там чачы тармал экен деп сүрөттөп атабыз да. А мүнөздөмө бергенде анын көбүнчө баягы кулк мүнөзүн, характерин айтабыз да. Баягы ал аябай көк бет, айткандан кайтпайт, айтса сөзүнө турат, же болбосо ал жалкоо, ага ишенбей эле кой там депчи. Биз мына мүнөздөмө бергенде эмне кылат экенбиз? Ички өзгөчөлүктөрүн айтат экенбиз. Салыштыруу болсо кийинки ыкмабыз салыштыруу. Салыштыруу ошондо эки элементти алабыз дагы. Мисалы үчүн биз баягы аналогияларыбыз деле бар го, ошондо окшоштук жактарын салыштырабыз. Мисалы машинанын эки фарасы бар, там кишиники деле эки көзү бар, эмне үчүн төрт дөңгөлөк бар, беш дөңгөлөк эмес деген сыяктуучу. Ушу салыштыруу. Анан айырмалоо деген ушул салыштыруу нон эле бир түрүү болуп эсептелинет. Бул жакта болсо баягы айырмачылыктар айтылат да. Мисалы үчүн пилдин мурду узун, аябай эле такыр деп мындай мисалы үчүн көрсөтүлгөн сыяктуу да.
İçki forması. Kanday sorular bar baldar?